Урматтуу мэр, урматтуу жетекчилер, айтса жаман көрөсүңөр. Мэриядан акчалар бөлүнгөн. Мынакей, урматтуу аким, урматтуу кыргыз эли, эми кантип иштейбиз мындан башка, депутаттарчы? Мына көргөзүп атам, иштей албайсыңарбы? Кеткилечи. Суранып атам, бергилечи бир түзүк адамдарга. Урматтуу аким, мына мен депутатмын, өзүмдүн милдетимди так аткарып атам, көрсөтүп атам. Мына нааразычылыктар бар. Менин талабым: кеткиле. Кеткиле, бул жерди кор кылбайчы, элди кор кылбай, мына могу кызматкерлер бардыгы жакшынакай айлык маянасын көтөрүп бериш керек. Техникалык базаны чоңойтуш керек. Мына могундай бир суу майда барат иштерин баарын бүтүрүп бериш керек. Же бөлөккө бербейсиңер, же өзүңөр кылбайсыңар. Мына мен кейип айтам. Мен өкүнүп айтам силергечи. Кеткиле ошон үчүн. Техникалардын баары болсо эскирди. Бунун баарын жылдап жылдап жаңылаш керек да. Элдердин саны болсо өсүп атат. Эмне дейсиң башка? Кейийсиң да. Мынау техника дагы бузулуп калдыбы?